Театр бул жан дүйнөнү агартат. Келип туруңуздар. Ооба. Мына, достор, кудай буюрса, 12 күндөн бери Ош улуттук драма театрына биздин Барбол компаниясынын кызматкерлери келип, өзүнү руханий жактан байытып, канчалаган спектакльдерди көрүп кетти. Биз Ош улуттук драма театры менен өнөктөшпүз. Ош улуттук драма театрынын актерлоруна жана жамааттык тобуна чоң ыраазычылык билдиребиз. Сиздин апаңыз, апаңыздын жамбашы мындай кыйшык. Степан, кыйшык жамбаш. Тааныштырып кетели. Степан Степановичтин ролунда Бакыт. Биздин Ош улуттук Султан Ибраимов атындагы Ош улуттук драма театрында мына 12-күнү спектакль коюлуп атат. Буга чейин алты спектакль коюлду. Эзоп деген классика коюлду, Ата кемпир алып берейинби деген комедия, бүгүн мына Чеховдун чыгармасынын негизинде жазылган Сунуш деген комедия коюлду, Амансыңбы, апаке деген социалдык драма коюлду. Айтор, ар түрдүү жанрдагы чыгармалар Оштун көрүүчүлөрүнө тартууланды. Мындай бүгүн кичине кеч калдык, бирок келештик, кудай кааласа, аябай сонун өттү, мыкты деңгээлде. Баарына чоң рахмат. Дедиңиз, мырза, кайра кайталаңыз, жатыр. Кайра кайталаңызчы гана, урматтуу. Баягы жакшы адам менен жакшы адам тез эле табышып алат дегендей, жакшы компания, сыйлайбыз, урматтайбыз. Силердин контенттерди, азыктарыңарды жеп жүрөбүз. Анан жей эле бербей, жан дүйнөнүн азыгын дагы бул жерден дагы алып кетсин деген нерсе бар да. Театр бул жан дүйнөнү агартат. Келип туруңуздар. Бар болуңуздар. Сизге да чоң рахмат, агай. Ар дайым жакшы күндөрдө жолугалы, куттуу сахнада жолугалы. Сиздердин дагы ишиңиздерге ийгилик жол болсун, бар болуңуздар. Сизге дагы чоң рахмат. Ушинтип биздин кызматкерлерди чакырып, ушул жерде унутулгус эмоция, чынында унутулгус эмоция. Өтө жакшы ойнойсуз, агай. Рахмат. Сыйлайбыз, урматтайбыз. Рахмат. Чоң рахмат, агай. Рахмат, бар болгула. Негизи биз сезон ачылгандан бери аябай азыр жакшы болуп атат. Бизге жаңы жетекчилик, жаңы жүздөр да келген. Ошолордун негизинде азыр бизге театрга эл да көп келип атат. Элдердин көрүүсү жакшы. Негизи чын чын айтканда, эл театрды сагынып калыптыр. Биз да көрүүчүнү сагынган болчубуз. Азыр аябай сонун эмоциялар болуп атат. Биз аяктан биз ойноп бүткөндөн кийин кол чапканда биздин ырахат ошол да. Ошол ырахатты сезип атабыз. Ошо көрүүчүлөргө да рахмат. Театрга келиңиздер, жан дүйнөнү агартып кетиңиздер. Мен Барбол компаниясынын Мона Лизасымын. Ата мекендик өндүрүштү колдоңуздар.